сен ошол эмгекчилдигиң, апаңдын берген тарбиясын, мугалимдин берген тарбиясын, берген билимин өздөштүрүп, ушу биздин Кыргызстандын атын чыгарып атканыңа биз абдан кубандык. Эң чоң байлыгыбыз бул биздин балдарыбыздын акылдуулугу, билимге умтулгандыгы, биздин Кыргызстандын келечеги ушу Арсен сага окшогон балдар менен болобуз да. 10 жылдан кийин силер эми Кыргызстанды экономикасын көтөргөн, маданиятын көтөргөн, билимин көтөргөн балдар боласыңар да, ошон үчүн сен аракет кылам.